Сиз эмне, мен сырды бардай, сиз дагы күмөнү болуп атасыз да. Аркы жакта кабинетте кыз каза болгон да. А бул артынан келип карасак, артында сиздер көрүп тургандай, мына бул жерлери, терезелер сынган. Бул терезенин сыныгы, бул мурдатан эле сыныгы окшойт. Кечээ күнү тияктан кармап алган гаишник үйгө келген турбайбы. Мен кыйкырган үндү уктум, эшигин ачсам, Бек, анан аркасында чуркап барып терезеден карасам, экөө канга боелуп жатыптыр депчи. Азыр эми карасам, бияктан көрүнө турган эчтеке жок экен да. Терезе кайсы жагынан көргөн да. Мисалы, азыр мынтип карасам, көрүнбөйт, ичи көрүнбөйт. Тиги ошо гаинин сөзү таң калыштуу болуп: каяктан көргөн ал, кайсы терезеден көргөн? Бирок могу жерден сыныгы, терезе сындырса болот го дейм. А себеби дегенде, ар жактан эме көрүнүп турбайбы, потолок. Сындырса болот экен, бирок эми сындырган эмес турбайбы. Эми бул гаи каяктан Көрсө. Же чыгып, же мондай, каяктан көргөн? Ошону тартчы, ошонун ичин тартып көрсөңүз, ичин акы эметип көрсөңүз, ичин. Ары бери канчалык деңгээлде чындыгы бар экен. Биртике биртике мындай төрт жакты анан жылдырып жылдырып атат. Кан болгон жакты. Кан болгон жак тартылабы азыр?